Ысык Көл кыргыз жомогу. Азыркы Ысык Көл турган жерде ырайымсыз хан жашаптыр. Ал элди катуу эзип, бейбечара кембагалдарга зулумдук кылчу, аларга чексиз чыгым салып, күнөөсүздөрдү жазалап туруучу экен. Ошондо колунда малы жок, үйүндө дүнүйөсү жок бир кедей чал кандын алдына барып: «Ханым, эмириң адилетсиз, бийлигиң катуу, өзүңдө ырайым жок, элдин убал сообу болот, элге жеңилдик бер, эмириңди жумшарт», – деген экен. Анда хан: «Бир жолкоңду кечирдим, эгер экинчи ирет дагы ушинтип келе турган болсоң, башыңды алам», – деп каарданып кубалап чыгыптыр. Элдин акыбалы ого бетер начарлап, хан өзүнүн ырайымсыздыгынан баш тартпаган соң, алиги адам чыдап тура албай, хандын алдына барып, жогорку сөзүн экинчи ирет айтыптыр. Калмактын ханы тактысында наша чегип отуруп: «Өзү эртең даргага асылсын, аял балдарын кескиле, өлтүргүлө», – деп буйрук берип, ал кишинин бир көзүн чукуп салат. Хандан чыгып, мусапыр чал үйүнө келип, аялы менен баласына: «Бүгүндөн түндөн калбай качуубуз керек. Силер эки шүдүңгүт тапкыла дагы, бала бакыраны мингизип, тоону өрдөп чыга бергиле. Мен шаарга сел каптатып, адилетсиз хандын өзүн дагы, шаарын дагы жок кылам», – дептир. Баласы атасы айткандай эки шүдүңгүттү даярдап, баардык кедей кембагалдарга кабарлап, тоого качып чыгып кетишет. Чал болсо ошол шаардагы бир чоң кудукка келет дагы, тулпарын байлап коюп, колуна кетменин алып, кудуктун түбүнө акырындап түшүп барат. Издеп жүрүп, каканактай болуп чанач кейиптенген бир нерсени таап алат. Көрсө, ошол кудуктун суусун тосуп турган нерсе экен. Эгер шаардын ханы адилетсиздигин күчөтө берсе, бир күнү өзүнөн өзү жарылып, шаарды каптап кетчү селдин кабыгы экен. Чал селдин кабыгын кетмени менен бир чаап жарат да, өзү канаттуу тулпарга минип, алыс тоону карай качып кетет. Ошентип калмактын ханы бүтүндөй шаары, мал жаны, байлыгы менен жердин түбүнө кетет. Кудуктун суусу ашып ташып селге айланып, шаарды каптап, Ысык Көл деген көл ошондон пайда болгон экен.